Бирте жолу сен бирөө кеч жолу атканда булурду ырдаганда ар ким топоз абишет этти. Топоз? Топоз. Айым болгонда дагы бир нерселер заметти. Ушул ырымы үчүн алып келип берем депчи. Мейл ака буда каласа деп койдум. Насип кылса деп койдум. Бирөө алайлык киши кечирээк жолуккан экен да көлдүк бирөөгө. Ошол ошонун карени бул өзүнчө бир жакшы көргөн эле. Кечиктиң жаным сөзү Нурлан Калыбековдуку. Кечиктиң жаным, кечиктиң эй кечиктиң, башкага таңыр байланган кезде кезиктиң, күмүштөй күлкүң гүлөнүп турган жанымды, махабат өзүңдөн гана, өзүңдөн гана эшиттим. Асылымай, ардарымай, кымбатымай, махабат үнүн өзүңдөн гана, өзүңдөн гана эшиттим. Ушунча жылдар өмүрдү бекем жашапмын, отурап калбай өзүңө карапмын, баш тарта мени өзүңсүз жылап жашодон. Калсам да мейли алдыңда ушан, алдыңда ушан мазактым. Асылымай, ардарымай, кымбатымай, калсам да мейли алдыңда ушан, алдыңда ушан мазактым. Жолуксаң эмне, жолуксаң эмне керек эле.